Обуда Азаттык радиосунун Данисте телепрограммасы бул көрсөтүүдө биз кыргызстандыктардын жашоо турмушу, ошондой эле жаратман каармандар тууралуу баяндар сунуш кылабыз. Хабаровскиде кыргызстандык айдоочулар таң атканча сабалды, бирок Орусиянын күч органдары жүргүзгөн рейд учурунда болгон бул зомбулук тууралуу расмий маалымат чыккан жок. Кабалдырган бусунган денемде таза жери жок, бардыгы куралы. Бетим гана таза калганы бардыгы куралы. Садиктен Ильябай жакшы бала болу. Майып балалуу энелер өзлөрүнүн уюмун түзүп, тиричилигине каражат таба башташты. Ким бош болсо, кайсы неме бош болсо ошо жекелер чыгып иштей беребиз. Анан бул да биртке болсо дагы жардам памперсине кетет, анткени түнкүсүн постоянно кызым памперс кийет. Анкарада кыргыз эненин көркөм дүйнөсү, кол өнөрчүлүктү ийрим курстардан эле үйрөнүп, чебер сүрөткерге айланган мекендешибиз Зулайха Лепесованын таржымалы. Дем албай тартышың керек, эң ичке кисточка менен. Эгерде дем алганда эле тиги колуңду тайыл. Байыркынын жаңысы ордо сахна кыргыз элинин улуттун уңгусунда уюп жаткан күйлөрдү азыркы замандын акылына сиңире тургандай кылып иштеп чыгып, даң азалап келет. Замандын өтүшү менен бул күндөн күнгө жаңыланып бара жатат. Бул биздин угармандарды жана биздин келе жаткан муундарды өтө кубандырат. Студияда мен Сабыр Абдымомунов, эсенсизби? Көрсөтүүнү Орусиядагы журтташтарыбыз кабылган окуя тууралуу маалымат менен баштайын. Орусиянын Хабаровск шаарында иштеген кыргызстандык айдоочулар полициянын өзгөчө бөлүмүнүн башчы айтканда ОМОНдун зомбулугуна кабылганын айтып чыгышты. Азаттык радиосуна кайрылган жарандар 80 кыргызстандыкты өткөн бейшемби 12 декабрда кечинде күч кызматкерлери автопарктан кармап кетип, 3-4 саат бою ур токмокко алганын кабарлашкан. Хабаровскиде 6 айдан бери айдоочу болуп иштеп жүргөн Самарбек Осмон уулу 12 декабрдын кечинде орусиялык күч кызматкерлердин зомбулугунан жабыр тарткандардын бири. Өзүңөрдүн мамлекетиңе кетип, өзүңөрдүн жериңе барып иштегиле. Миграционный башка балдардын миграционныйын жыртып, оозуна салдырып, атрасына суу ичирип, короче, документ, телефон, бардык нерселерди алып, таң аткыча уруп, мен больницага барсам, больницада турмайм айтет, беш жерде азыр акыбалым оор, жатам. Кабылдырган бусунган денемде таза жери жок, бардыгы куралы. Бетим гана таза калганы бардыгы куралы. Ур токмокко алынган мигранттардын айтымында күч кызматкерлер аларды Хабаровскидеги Воронежский көчөсүндөгү номер 1 маратка алып барып сабашкан. Жабыр тарткандар алгач Москвадагы укук коргоочу Валентина Чупике жардам сурап кайрылышкан. Байланышка чыккан Жыргалбек күч кызматкерлери мигранттарды ур токмокко алаардан мурда имараттагы видео камераларды жаап коюшканын айткан. И скотчем они вот наглую закрывают вот эти вот камеры. Камераларды скотч менен чаптап коюшту. Бардыгыбызды ылдый каратып отургузуп алып, сабай башташты. Кызылдан өтөсүңөр, акчасы жок жүргүнчүлөрдү түшүрүп саласыңар, ээн баш болдуңар деп сабашты. Кебетиңер жакпайт деп сөгүштү. 4-5 баланы жаман катуу сабап коюшту. Бир бала тилин чайнап сала жаздады. Кашык менен оозун эптеп ачтык. Таңкы 4-тө кое беришти. Эртең кадимкидей ишке чыккыла деп кое беришти. Кээ бир балдардын документтерин, телефондорун кайтарышкан жок. Четверых, пятерых они вообще жестко избили, чересчур жестко избили. Они там аж сознание теряли. Хабаровскиде Кыргызстандын консулу Кадырбек Мырзабаев 13 декабрда расмий 17 жарандан арыз түшкөнүн тастыктады. Ал полицияга, прокуратурага, федералдык коопсуздук кызматына нота жазганын, бул окуя боюнча териштирип жаткан Азатка кабарлаган. Консулдун айтымында кыргызстандыктар шаардык каттамдагы автобустардын айдоочулары. Ал эми Хабаровск крайындагы ички иштер башкармалыгынан мигранттар атаган даректе полиция бөлүмү жоктугун, полиция бөлүмүндө мигранттарды массалык түрдө ур токмокко алуу тууралуу маалымат түшпөгөнүн билдиришкен. Полициянын башкармалыгынын сайтында миграция башкармалыгынын кызматкерлери ФСБ, Росгвардиянын аскерлери менен бирге шаардагы автотранспорттук мекеменин биринде рейд жүргүзүлгөнү, анда жанында документтери жок 73 мигрант кармалганы жазылып турат. Көрсөтүүнү Кыргызстандагы окуялар баяндар менен улантайын. Чыңгыз Айтматов атындагы мамлекеттик жаштар сыйлыгы 2017-2018 жылдарда чыгармачылыгы менен айырмаланган таланттарга тапшырылды. Сыйлык ээсинин бири Азаттыктын белгилүү журналисти маркум Уланбек Эгизбаев болду. Уланбектин сыйлыгын төш белгисин өкмөт башчысы Мухаммедкалый Абылгазиев улуттук опера жана балет театрында өткөн аземде маркумдун жакындарына тапшырды.
Эйзбаев Уланбек Коркусунович, журналистика жена телекурсатуджи Аттавы Бахтыч, шығарма номинациясы ойынша лауреат. Өмірінің атырқы жылдарында бачыдағы орылық, жена көрістетігі коррупция сияқты еліктөлері, коррупция ағаршы күрешкі қошқан ері салдығына ол қалбасан. Өлкідегі тайман бас журналистик еліктөлінің өрнігі да ол қалды. Бұл Шыңғыс Айтматовтың сыйлықтың алушы медальдің екі беті бар сияқты өле. Мен үшін бір беті ауыр, үшін сыйлықты олар өз алса, қандай соңым болады еле, құдыңдап қуанады еле деген чоң арман. Анан Айтматовты қырғызды қырғыз болып танытқан Айтматовтың сыйлығын енесі қатары келіп алып отырғаным бір жеті сыймық ұландың ішін ұлантып, атын шығарып, ішінен үзірін, жемішін көрсетіп атқан шу сіздерге рахмат, өкіметке рахмат. Бұл бізге чоң күш дем береді, мұндан арқы жашуымызға чоң сыймықты ойлаймын. Торамбек Оло Ақжол. Жаштарға дем берген мемлекеттік сыйлыққа Айсулу Тыныбеков, Әділет Тоқтоғұлов, Ақжол Дорымбекұлы, Азамат Арзымат Жороев, Дастан Жапарұлы, Нұрсұлтан Құрбанов және басқа өзгеше игілік жаратқан жаштар тартыпты олышты. Шыңғыс Айтматов атындағы мемлекеттік жаштар сыйлығы Қырғыз үкіметінің демілгесі менен 2000-ші жылы негізделген жаңа өзгеше еңбек жаратқан жаштарға 2 жылда бір жолы ұйғарылады. Көрсөтүнү эми жаратман энелер тууралуу баян менен улантайын. Расмий маалыматтарга караганда Кыргызстанда 30 000 майып бала бар. Алардын бири 4 жаштагы Амир шал оорусунда кабылган. Амирдин апасы Жазгүл Жаркынбаева Бишкек шаарында Батириде жашап багып келатат. Ал 3 ай мурда өзүндөй майып балдары бар энелердин башын кошуп тейлөө кызматын түзгөн. Алар үй тазалап балдардын муктаждыктары үчүн каражат таап жатышат. Анда бул энелердин иши тууралуу кабарчыбыз Айкерим Акылбекова баяндайт. Эки үч күндөн бери балам кошка деп сурап, кошканы алып келип беришкен бизге өзүчү. Кошка менен ойнойт, сүйлөшөт кадимкидей. Бул дагы эметет бутуна жатат Амирдин. Ооруган жерин билет турбайбы бул эмеде кошкаларчы. Бутуна жатып оорусун баарын алып калса экен деп эметем да, сурамам да. Тоже. Киса, покуша. Садиктен ыйлабай жакшы бала бол, э? 3 жылдан бери жашап атабыз, биякта кеминде болчубуз андан беричи. Диагнозду билгенден кийин эле мунун папасы таштап кетти, получается эметип эчтеке үмүтүн үзүп койду да. Мен канча сөз деле болду, баланы таштап койбойсуң, бу эметип койбойсуң деп баары менен эле урушуп чыктым, кантип таштайм депчи. Биринчи балам долгожданный ребенок болуп атса деп 3 жылдан бери ошо бияктабыз, квартирада жашайбыз, садикке берем, көнүп калды. Мен машинкамды карама, 4.5 жашта почти уже 2 жыл болуп калды садикке барып атканына. Көнүп да калды, актан жакшы карайт. Бул өзү отура албайт, баса албайт, тамагын өзү жей албайт. Ошондо памперсте да төрөлгөндө эмес, эме прививкадан кийин повреждение болдук да. Прививка алгандан кийин бутуна сайып коюп, нервы повредили деди да. А так өзү жакшы эле төрөлүп ыйлап эле эметкен да. Биринчи ребенок болгондо мен билбей эле муну обследованияга да алып барган эмесмин да, анан 9.5 айында эми билдик да, ДЦП, угрожающий ДЦП деп коюп берди да диагнозду. Азыр берем, азыр берем балам конфет. Биз ушундай отура албайбыз, баса албайбыз, колуна эчтеке кармай албайт. Недавно эле ошо 2-3 ай болуп калды бияка көчүп келген. До этого арча бешикте болчумун. Арча бешиктин квартирадан квартирага көчкөндө дагы жанагы документ менен аябай кыйналат экенбиз балдар мененчи. Бир жерден бир жерге көчкөндө уже, бирок менин пропискам Кеминде, бияктан некуда прописаться. Ошон үчүн мен Кеминге барып эметип турам да. Недавно персональный ассистент төлөнө баштады. Аны Сокуловский райондон барып баланы келип карап турушат, текшерип турушат. Жардам бер. Государствага рахмат, ошого персональный ассистент менен пособияны төлөп берип койгонгочу. 4 000 сом пособиясы өзүнүкү, 4 900 сом персональный ассистент. То что биз карап атабыз депчи ошо акчагачы. Квартирный вопрос дагы аябай бизге
мамочкаларга аябай көйгөйлү маселе болуп атат. Биз правительство квартирный вопрос боюнча ипотека же үй салып берип коюшса, биз ошондой эле квартирага төлөгөндөй кылып эле төлөсөк деп ойлогонбуз да. Кайрылдык государстволорго азыр ответ жок алардачы. Письменно даже кат жазган жок да ошолорго. Билбей атабыз кимге кайрылып, эмне кыларыбыздычы. Өз алдынча баспаса аябай кыйын болот экен. Кыскарта. Ой. Бияк эки этаждуу үй, анан экинчи этажында дагы эмелер квартиранттар турушат, снимать этишет. Бияк жагында эмелер хозяиндер өздөрү турушат. Бияк жакты өзүбүз снимать этебиз. Мына экинчи этажында бияк жагында эметишет. Тоже квартиранттар жашашат. Бияк жагында удобство бар, ванна, ысык суу, мустак суу, балама ылайыктуу сууга түшүрүп турганга. Маршрутка менен иногда, иногда такси менен, иногда эме биякта хозяиндер жеткизип турушат да, ошо районго барышат да. Бирок таксиге көп акча жок болгондуктан көбүнчө маршрутка менен. Мына Амир бизди маршрутка келатат, азыр маршруткага отурабыз э. Бул негизи садик, ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын садиги. Биякта биринчи этажда Арди, экинчи этажында Мээрим деген садик. Биз Мээрим деген садикке барабыз да. Азыр баа апасы эмне кетип алып кетет э? Садикке каршы. Тамак берип кетсин. Тун түшүр, азыр алып кетип берсин, апасы кайтпасын. Мында коюп берип калсын да анан. Мейли. Сырт аягында заказ бар беле, заказ. Бир заказым бар, ошол жака бара берейин мен заказга. Ар бир столбторго, ар бир эме квартираларга, элиткалардын жанына, чтоб бизге биз жөнүндө реклама болсун. Золушки, мамочки деп аталып калган ошо мамочкалар эле, таза мамочкалар өзүнүн үйүндөгүдөй кылып эле жыйнап тазалап беришет да. Анан элдерден кечкеле сурагандан дагы таза айткенсиң, анан хотя бы мындай бир жумада эки жолу подработка болуп турса, памперске, продуктыга, дарыларына чыгып турат экен да, көп сурабай элечи. Бизди заказ кылган адамдар разный адамдар категориясы разный да. Кээ бирлер балдары менен, например, убактысы болбойт, жыйнаганга ошолор заказ кылышат. Кызым 11 жашта диагнозу боюнча синдром Дауна 11ге чыктык быйыл. Анан кийин иштебей атканыма ошол мектепке 2 жылдан бери барып атабыз. Анан кийин ага чейин неме кылчубуз? Садикке алып барчумун. Анан ошо төрөлгөндөн бери эле иштебей элемин үйдөчү. Азыр 11 жылдан бери почти үйдө эле отурам. Ошо кызымды карап, садикке алып барам. Постоянно жанында болушум керек, көзөмөлдө карап турушум керек да. Анан кийин ушу группадан Золушки, мамочки деп ушу немеге кошулуп алгам, эжекелер менен, мамашалар менен бири бирибизге кеңеш айтып, бири бирибизди поддержка кылып неме кылып турабыз. Анан кийин ушу жумуш чыгып калса жазышып чыгып неме кылып калабыз. Ким бош болсо, кайсы неме бош болсо ошо эжекелер чыгып иштей беребиз. Анан бул да биртке болсо дагы жардам памперсине кетет, анткени түнкүсүн постоянно кызым памперс киет. Анан кийин дарысы постоянно лечение да туруш керек. Ата энелерге майып балдар деген диагноз болгондо эле күчтүү болуусун каалайм, сабырдуу болуусун каалайм. Көп эле семьяда ушундай распад болуп атат, күйөөсү таштап кетип атат, кайын журттар түшүнбөй атат.
Бирок ДЦП бала бул аябай прям окончательный диагноз эмес. Можно стараться лечение кылып бутка тургузса болот. Цель коюп ошого добиваюсь да баламды бутка тургузуп иштейин жөн отурбайын деп ошо леченияларга алып барып кайсы жерде укпайын ошака алып барып аракет кылам да. Кызыктуу каармандар болсо бизге кабарлап коюңуз. Азаттык радиосунун WhatsApp номери 0550 988 755. Азаттык социалдык тармактарда. Facebook'ta Кыргыз Азаттык үналгысы, Twitter'da Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Instagram'da Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, YouTube каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алаканыңызда. Сиз көрүп жаткан Азаттык радиосунун Данысты телепрограммасы. Эми көрсөтүүбүздү чет жактагы мекендешибиздин таржымалы тууралуу баян менен уланталы. Данистен кезектеги данектүү каарманы Зулайка Лепесова көп жылдан бери Түркиянын Борбор калаасы Анкара шаарында жашап, кол өнөрчүлүктүн бир канча түрү менен алектенет. Колунан көрү төгүлгөн мекендешибиз кол өнөрчүлүктү атайын курстарга барып эле үйрөнүп алыптыр. Мекендешибиз Зулайка Лепесованын Анкарадагы үйүнө кабарчыбыз Эльвира Будайчиева баш багып, чевер сүрөткерди кепке тарткан. Могул мен улуска курска кеткенде эң биринчи ишим могул. Могу тиш чукуруштан жасаган иш. Бул болсо могу мына дегенде кагазга түшүрөт, кесет. О, молодец, умничка. Молодец, умничка. Мунун баарын тең өзүнчө бир баардыгынын ар биринин бирден инструменттери бар жасала турган. Бул могу болсо ушундай бир кесе турган бир бычак сыяктуу, бул эми хирургияда дагы колдонулат. Ошону менен жасалат. 69 жаштагы Зулайка Лепесова Анкара шаарына көчүп келгенден бери кол өнөрчүлүк менен алек. Үйүндө тарткан сүрөттөрү жана жасаган буюмдары анын чыгармачылыгынын бир бөлүгү гана. Зулайка байбиче атайын ийримдерге барып, айрым көркөм өнөрдүн техникаларын үйрөнүп алган. Могул иш, могул эле кичинекей эле иш, ушул эле иш. Баары бирдей болуш үчүн могулну тарта баштаганда дем албай тартышың керек. Эң ичке кисточка менен. Эгерде дем алганда эле тиги колуң таяйт. Ошон үчүн уже дем аларда кисточканы алышың керек адегенде. Анан кайра баштайсың. Болбосо ал рисунок бузулат. Бул болсо кум иши, кумдарын Кыргызстандан алып келген сакура. Жан дүйнөсүндөгү чыгармачылыгын кол өнөрчүлүк менен түшүндүргөн аял ондогон картиналардын автору. Атайын сүрөтчүлүк билими болбосо дагы талыкпас эмгек жана илхам менен тартылган эмгектери ага күч кубат берип турганын жашырбайт. Мага суу менен асман мага Кыргызстанды элестетет дайыма. Момуну YouTube'тан тарттым, бир топ кыйналып атып тарттым. Менин профессионалдык билимим болбогон үчүн мага ар бир деталин ошондой туура тартышка аракет кылам. Ошон үчүн көп убакта тарттым. Муну болсо канча тарттым билбейм. Муну могу суунун ушул үстү суу ары бери агып келаткан сыяктуу. Могу жерге түшкөн көлөкөлөр, бактан түшкөн көлөкөлөр, тетияктагы мисалы үчүн бир булутту тартыш үчүн бир канча жолу кайра кайра тартасың. Анткени менде айтып атпаймынбы, билим жок мурдагыдай. Перспектива деген нерсени түшүнүш мага кыйын болду. Көлөкөнү түшүрүш кыйын болду. Светти түшүрүш кыйын болду. Анан акырын акырындык менен үйрөнө баштадым. Зулайка байбиче уул келини жана неберелери менен турат. Чыгармачыл чоң апа неберелерине дагы кол өнөрчүлүктү үйрөтүп, алардын жасаган иштерин бөлмөсүнө коюп алат экен. Неберемдин тарткан сүрөттөрүнө мен жаным менен бир секундда эжекени тартканын момундай кылып өзү эле тартат да, муну тарт, тигини тарт деп айтпайсың да, өзү эле тартат. Бул өз экен, бул адил экен, бул күн чыгыптыр, анан бул тиги булуттар кетип бараттыр. Каарманыбыз Анкара шаарында жашаган уул келинине көчүп келгенине 7 жыл болгон. Кайнене келин чет өлкөдө бири бирине баш көз болуп, сырдаш болуп калышкан. Эгерде дейм аны бир Аллахтын биле турган нерсеси ооруп мен бир жатып калсам,
сен ошондо мени баккының деп. Мен азыртадан сени тажатпайын, азыртадан мен сага жүк болгойын. Мен ошону көп айтам ажымага. Аллахым аны да бербесин. Бири-бирибизге муктажды кылбасын Аллахым. Ошон үчүн келинди сыйлаш керек. Бири-бирибизди даже мындай сөз менен болбосо да, мындай сразу көз караш менен түшүнүп коебуз бири-бирибизди. Ошо да кандай десем, эмне десем. Ну, я и благодарна во всем, бардак нерсеге. Всегда советы дает она мне, бардак нерсеге всегда. Поддерживает всегда. Чыгармачылыгын жаңы технологиялар менен айкалыштырган Зулайка Байбиче интернеттен тез эле жаңы программаларды өздөштүрүп аларын айтты. Балам бир немени көрсөттү мага 3DS Max программасын, ошону үйрөндүм. Дагы башка эми YouTube-да ар күнкү бир жашоого керектүү болгон нерсенин баарын таң ошондон табасың. Анан буга дагы көп английский тилиндеги фильмдерди жүктөп койгон балам. Англис тилин үйрөнгөнгө дагы жакшы жардам берет экен бул. Кичинекей жанагы садиктеги балдардын программасынан бери ошондой атайын программалар бар экен, ошолорду жүктөп берген, ошолорду ачам. Кыргызстанга жылда бир барып турган Зулайка Алипесова ар бир ишин башларда мекенди элестетип, кусалыгын чыгармачылыгы менен чагылдырат. Мисалы үчүн момунун баарын тең картиналар, могу ар бир картинаны мен көлдү сагынганда өзгөчө ушундай картиналарды жазам. Көз алдыма келет, могу мисалы үчүн биздин Чолпан атадагы үйдүн терезесинен көрүнгөндөй болуп турат. Ошол убакта ошолорду мен мындай бир жерде отуруп эле ошону көрүп аткандай болуп тартам. Мисалы үчүн балким бирөөлөр да ойлошу мүмкүн, эми сен эми алдагы Караганда сага эмне жок, сен эмне кеттиң, айла жок, амал жок, балдар каякта болсо ушул жакта болот экенсиң, же болбосо бир күнүм өтпөй калгандан эмес, шүкүрлөр болсун, аякта деле үй бар, биз жерде деле таптакыр итке минип калган жерибиз жок. Түркияда жашап жаткан мекендешибиз учурда өзүнө ылайыктуу кол өнөрчүлүк ийримдерин караштырып, жаңы изденүүлөрдүн үстүндө жүрөт. Баштаган ишин тыкан жана жан дили менен аткарган Зулайка Байбичинин кээ бир иштери Анкаранын көргөзмөлөрүндө дагы коюлган. Эльвира Будайчиева, Азаттык, Анкара шаары. Көрсөтүүнү маданий окуя тууралуу баян менен улантайын. Кыргыз элинин улуттук музыкасын жаңыча көркөмдөп, дүйнө элдерине этно музыканын ажайып көрүнүшү катары таанып келаткан Ордо сахна фольклордук этнографиялык театрынын түзүлгөнүнө 20 жыл болду. Этно театрдын юбилейине арналган чыгармачылык кече Кыргыз улуттук филармониясында болду. Кечеде элди тажаткан курулай мактоо сөздөр айтылбай, театрдын нукура ишмердиги болгон музыкага негизги орун берилди. Адистер Ордо сахна байыркы улуттун уңгусунда уюп жаткан күйлөрдү азыркы заманын акылына сиңире турган кылып иштеп чыгууда, жайылтууда ополтоодой эмгек кылган деп айтып келишет. Анда филармонияда өткөн концерт тууралуу биздин макалабызга, баяныбызга назар салыңыз. Биз дүйнөдөгү эң байыркы аспаптардын бири болгон жыгач оозтон баштайбыз. Концерттин жүрүшүндө алып баруучулар ар бир күүнүн музыкалык аспаптын тарых таржымалы тууралуу маалымат берип жатышты. Ордо сахна фольклордук этнографиялык театры 1999 жылы Ордо телекомпаниясынын алдында түзүлгөн. Топтун мүдүрү Чолпан Жапарова фольклор менен алектенүү бул кызыгуу гана болбостон, руханий маданиятты терең изилдөө да болгонун эскерди. Ал чыгармачыл топ дизайнерлердин жардамы менен эски замандагы урпактардын тиричилиги, буюм терим кийим кечелерин негиз кылып, кайберен жана хантун этно кийим коллекциясын жараткан сахнадан мындайча баяндап берди.
Проблем было много в самом начале нашего, помимо... Башында маселе көп болчу. Анан четинен чечип отуруп, азыр көптүр репертуарды түзүп алган соң, дагы бир суроо келип чыкты. Музыканттар эмне кийишет, кийим кандай болушу керек, эмнеге негизделиши керек. Ал кезде этникалык стилде кийим тиккендер да жок болчу. Анан биз Тумар арт студиясына сунуштадык. Кыргыздын эселки кийимдеринин негизинде коллекция чыгарууну. Ошентип отуруп, бир эмес эки кайталангыс коллекция жаралды. Бул демилге келечекте көп дизайнерлерге дем берди көрүнөт. Учурда этно стилде кийим тиккендердин саны кыйла көбөйдү. Жакшы түрткү болду да для наших молодых дизайнеров. Адистер ордо сахнага байыркы улуттун оңгосунда уюп жаткан күйлөрдү азыркы замандын акылына сиңире турган кылып иштеп чыгууда, жайылтууда ополтоодо эмгек кылган деп баа берип жүрүшөт. Топтун музыканттар жыл сайын угармандар көбөйүп, байыркынын жаңысы же этно джаз стилине кызыккан жаш муундун катары калыңдаганын айтышууда. Өтүшү менен бул күндөн күнгө жаңыланып бара жатат. Бул биздин угармандарды жана биздин келе жаткан муундарды өтө кубандырат. Мен ойлойм, ошол ордо сахна бул музыка тармагынын болгондо дагы ошо этно жагынан накта фольклордун үлгүсү катары эсептелип калды. Жыйырма жылда ордо сахна 3 диск чыгарган. Алгачкысы 2000 жылы Уламыштар кайрыктары деген жыйнак топтун 1 жылдыгына арналган. Бир жыл өтө өтпөй 2001 жылы Көчмөндүн ыры жыйнагы жарык көргөн. 3-чү диск Ал улунгон аттар деген аталышта 2007 жылы жарык көргөн. Ордо сахна чыгармачылык тобунун Тогуз ак деген аталыштагы видео долбоору да дароо эле элге сиңип, азыркыга чейин улуттук телеканалдын экранынан тартып көптөгөн медиа каналдардын ротациясынан түшпөй келет. Ошентип ордо сахна фольклордук этнографиялык музыкалык тобунун 20 жылдык юбилейлик бир күндүк концерти аншлаг менен Кыргыз улуттук филармониясында өттү. Чыгармачылык кечеде куттуктоо сөздөр айтылбай, негизги басым музыкага берилди. Сабыр Абдумомунов, Азаттык. Мына ушундай баяндар бүгүнкү данистенин мазмунун түздү. Бир аздан соң Азаттык чекит орг сайтыбызга, ошондой эле YouTube-дагы каналыбызга биздин данисте телепрограммасы жарыяланат. Бишкек студиясында мен Сабыр Абдумомунов болдум. Кийинки дүйшөмбүгө чейин эсен туруңуз.